Hello, how are you? I am good, thank you. Murdaqi sabaqlarimizda biz have bar bolu degan etishni öğrendik. Biröde birinse bar bolunu aytып öğrengenmiz. Jana mende bar je mende jok dep aytып öğrengenmiz. Bugün bolsa suroo koyganды öğrenöbüz. Misal üçün do I have degan bolsa mende barбы degan suroo bolat eкен. Азыр мурдагы сабактарды кичине кайталап кетсек, могул жерге жазып кайталап кетели. Мисал үчүн менде бар деш үчүн эмне дегенбиз? I have дегенбиз, I have. Мисал үчүн менде эмне бар? I have үй бүлө мүчөлөрүн үйрөнгөнбүз, Мисал үчүн менин күйөөм бар десем эмне дейм? I have a husband. Менин күйөөм бар. I have a husband. Yeah? I have a husband. Mende bar деген сөздө men бар болуу деген экөө чогуу келет экен. I have a husband. Ал эми менин күйөөм жок десек кантип айтабыз? Кантип айтыш элек? Do менен not жардам берет бизге. Do менен not жардам берет. Мисал үчүн I do not have деген эмне? Менде жок деген болот, Do деген которулбайт, бирок кыймыл аракеттин тескери экендигин билдирип жатат, Have деген бар болуу, do not have жок болуу, менде жок. I do not have a husband. I do not have a husband, I do not have a husband болсо, менин күйөөм жок деген болот экен, Ал эми ушул сүйлөмдү суроого айландырыш үчүн менин күйөөм барбы деш үчүн эмне кылат экенбиз? Do деген жардам жетиш бар эле го, ошо do'нун жардамы менен суроо түзөбүз. Качан гана do'ну биринчи көргөндө эмне деш керек? Бул суроолуу сүйлөм экен деш керек, Себеби do деген жардам четиш өзү которулганда жасоо аткаруу дегенди билдирет. Ошол жардам четиш бизге сүйлөмдү, кыймыл аракетти билдирген сүйлөмдү суроого айландырганына жардам берет экен. Менде бар деген, бар болуу деген кыймыл аракет, ошон үчүн do'ну биринчиге койсок, суроо болуп калат. Менде барбы? Do I have? 3 точка эмнени билдирет? Сүйлөм бүт эле, Сүйлөмгө эмнени кошобуз? Сөздү кошобуз. Мисал үчүн do I have? Менин күйөөм барбы? Do I have a husband? Андан кийин do I have a husband? Дегенден кийин эмне кылабыз? Суроо коебуз, Себеби сүйлөм бүттү. Do I have a husband? Менин күйөөм барбы? Менин небере кызым барбы? Сурайбыз. Do I have a бирөө эле болгон үчүн коебуз, Do I have a granddaughter? Менин небере кызым барбы? Менин небере кызым жок. No, I don't have a granddaughter. Экинчи, сизде барбы дегенде дагы do'ну колдонот экенбиз, Do'ну биринчиге коюп, you'ну экинчиге коюп, have'ды үчүнчүгө коебуз, Do you have? Сизде барбы? Do you have? Сиздин күйөөңүз барбы? Do you have a husband? Do you have a husband? Сиздин күйөөңүз барбы? Сиздин аялыңыз барбы? Do you have a wife? Сиздин үй бүлөңүз барбы? Do you have a family? He, she, it де болсо, do эмнеге айланат экен? Doesга айланат экен. Бир гана ошо he, she, it де гана do'га es уланат экен дагы does болуп калат экен. Демек, анын кылган кыймылын сураш үчүн does менен сурайт экенбиз, учурчакта булардын баары учурчакта туруп атат, Сиздин күйөөңүз барбы деген учурчактагы сүйлөм. Сиздин күйөөңүз бар болчу беле десек, анда өткөн чак болот эле. Монун бардыгы учурчак экен. Мисал үчүн, анын аялы барбы? Does he have a wife? Анын аялы барбы? Does he have a wife? Does she have? Анын күйөөсү барбы? Does she have a husband?
Суроо коебуз, суроо белги. Does she have a husband? Анын күйөөсү барбы? Анын аялы барбы? Does he have a wife? Анын аялы бар десек, yes, he has a wife. He, she де болсо, анын аялы бар болсо кандай болот? He has a wife. Анын аялы бар. He has a wife. Бири болгон үчүн коюлат. He has a wife. Ал эми суроо бергенде де does менен суроо беребиз. Does he have? Has эмнеге айланып калат? Have'га айланып калат. Does he have a wife? Does he have a wife? Yes, he has a wife. Оба анын аялы бар. It болсо жаныбарларга колдонулат. Жаныбар же нерсе. Мисалы үчүн анын куйругу, анын кулагы барбы десек, ear, ear деген кулак дегенди билдирет. Анын кулагы барбы? Does it have an ear? И тамгасы үндүү менен башталган үчүн энди коебуз. Does it have an ear? Анын кулагы барбы? Does it have an ear? Демек, ар дайым кыймыл аракетти сураш үчүн does, he де does'ды биринчи коюп экенбиз. I, you да, we, you, they де do'ну биринчи коюп экенбиз. Do'дан кийин ата точторду коебуз. Мен, сен, ал, алар дегенди. Андан кийин кыймыл аракетти билдирген сөз кирет экен. Биринчи жардамчы этиш, андан кийин ата точ, андан кийин кыймыл аракетти билдирген сөз кирет экен. Have деген этиш болот. Мисалы үчүн мен иштейминби десек, do I work болот эле, могул жерде. Work деген иштөө, кыймыл аракет, иштөөнү билдирет, жумушка баруу иштөө. Do I work десек, мен иштейминби деген суроо болот эле. Менде барбы десек, эмне дейбиз? Do I have a mother? Менин апам барбы? Yes, I have a mother. Сенин атаң барбы? Do you have a father? Yes, I have a father. Андан кийин do we have деген бизде барбы? Бизде эмне барбы? Сүйлөп бүт элек, бизде эмне барбы? Жээнибиз барбы? Do we have a nephew? Do we have a nephew? Биздин жээнибиз барбы? Жок, биздин жээнибиз жок. No, we do not have a nephew. Do you have? You деген силер. Бул жердеги you эмне болот? Сен же сиз. Бул жердеги көптүк турда силер. Силерде барбы деген суроо. Do you have a brother? Силердин иниңер же байкеңер барбы? Do you have a brother? No, I do not. Or no, you do not have a brother. Силердин байкеңер же иниңер жок. You do not have a brother. Do they have деген эмне? Аларда барбы деген суроо экен. Аларда барбы? Do they have, мисалы үчүн, жеңеси барбы? Do they have a sister-in-law? Yes, they have. Yes, they have. Аларда бар болсо, they have. Yes, they have a sister-in-law. Мисалы үчүн. Алардын жеңеси бар. They have a sister-in-law. Yes, they have a sister-in-law. Алардын жеңеси бар. Алардын жеңеси жок болсо, эмне болот эле? Do not коебуз, They do not have a sister-in-law. Алардын жеңеси жок. Суроо берсек, do'ну биринчиге коюп эткенбиз дагы. Do they have a sister-in-law? Do they have a sister-in-law? Алардын жеңеси барбы? Yes, they have a sister-in-law. No, they do not have a sister-in-law.
Demek, barby деген суроону коюш үчүн do деген жардамчы этишти коюп экенбиз. I, you, we, you, they де do'ну коюп экенбиз. Ал эми he, she, it'те does'ды коюп экенбиз. Бул жардамчы этиш, бул которулбайт. Эмнени билдирет? Бул жардамчы этиш сүйлөмдүн суроо экендигин билдирет экен. Суроо. Бул сүйлөм качан гана муну көргөндө эмне деш керек экен? Бул суроолуу сүйлөм экен. Кыймыл аракетти сурап жатат. Мындай кылдыңбы, андай кылдыңбы, сенде барбы, сенде жокпу дегенде do деп сурайт экенбиз, Do I have? Менде барбы? Do you have? Сизде же сенде барбы? Does he have? Анда барбы? Does she have? Анда барбы? Эркек, аял адам. Does it have? Анда барбы? Буюм же жаныбар да барбы? Do we have? Бизде барбы? Do you have? Силерде барбы? Do they have? Аларда барбы? Үйгө тапшырма ушул суроолорго бирден суроо түзгүлө, сүйлөм түзгүлө. Менде барбы, менде ушундай барбы? Мисалы үчүн менде машина барбы? Do I have a car? No, I do not have a car. Ооба менде бар болсо, yes, I have a car деп сүйлөм түзгүлө үйдөн. Суроолоруңар болсо, комментарийга жазып кеткиле, мен силерге жардам берем. Анда эмесе жакшы калгыла. Goodbye. I will see you in the next lesson. Have a nice day. Bye-bye.